Күйөө Таш айылындагы Акимжан Жаңыбаев орто мектеби жаңыланууга муктаж. Дал ушул көйгөй бүгүн президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Аманкан Кенжебаевдин Алайкуу айлаймагынын эли менен жолугушуусунда айтылды. Мектеп боюнча айта турган болсок, Акимжан Жаңыбаев орто мектеби жергиликтүү тургундар тарабынан 1983 жылы ашар жолу менен курулуп, 1984 жылы пайдаланууга берилген. Жалпы 12 канадан турганы менен учурда 8 гана классы иштейт. Мында окуучулар 200-гө жакын болгон үчүн орун тартыштыгы дагы байкалат. Дал ушул мектеп эскилиги жетип, жерге чөгө баштаган, жаан жааган учурда дагы терезесинен өтүп, каскытарга чейин кирет. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан дагы быйылкы жылы жаз айларында мектеп жараксыз деп табылган. Кээ бир классыбызда ушундай полдору түшөйүн деп калган, бассаң пол кыймылдайт да. Анан мына жаракасын биз мына полду өзү ремонттоп бүткөнбүз, кайрадан ачып. Кайра эле баягы бала экен, адамдар басканда эле кайра силкилдеп бошоп чыгат да, мына бошоп басканыңда бошойт. Анан кайра эле мындай болуп ажырап, полдорубуз ажырап түшө баштады да. Анан эшиктерибиз сөзсүз түрдө ремонт кылганда мыналардын бардыгын көчүрүп, кайрадан шпаклевка кылып беришет балдар. Жылына, жаңы жылдан кийин сөзсүз дагы бир сыйра ремонт болот. Ремонт кайра ремонт кыла берип, дубалдарыбыз дагы акты, красканы көп кармабай калды да азыр. Оор болуп атат биз үчүн ремонт кылыш дагы. Ошо Алайкуу зонасы боюнча ушул гана мектеп калды жаңырбаганча. Анан бардык жерде айтылып атат. Анан дагы аракеттер болуп, ушул мектеп дагы жаңырат деген сөздөр бар. Ошо жаңырса экен деп тилеп калабыз. Анан балдар бакча уюштуруп туруп, мына мектептин этегинде эле 2 класстык бөлмө болчу. Ошол жерде азыр бала бакча кылып иштетип атышат. Алайкуулуктар бул күнү облус башчысы менен болгон жолугушууда мектеп көйгөйүнөн тышкары турак жай салууга жер, суга суу, социалдык жана жеке маселелер боюнча да чечилбей жаткан суроолорун ортого салышты. Сот, прокуратура жана милиция кызматкерлери жеринде арыздарды кабыл алды. 5-тен 4 бала бар, неберелер. Ошолорду каяка барып учетко тургузуп, кайерге барып тособой алат. Биз жергиликтүү кеңештин депутаты экенбиз. Мен сизге жаңы эле жооп бербедим бал боюнча. Документиңерди толуктагыла, алып келгиле, өткөрүп берели. Президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү жергиликтүү эл менен болгон жолугушуулар тынч жана мыйзам бузуусуз өтүп жатканын айтты. Муну менен көтөрүлгөн көйгөйлөрдүн 50% жеринде дароо чечилип жатса, калгандары жеке кароосу астында ишке алынганын билдирди. Бир гана мектеп калды, ушул мектепти кийинки жылга планда киргизип бүтүрүү боюнча бала бакчага жер жок деген маселеси, бул жерде өзүңүздөр көргөндөй тоолуу, түз жерибиз жок, ошон үчүн айыл өкмөттө ошол бала бакчага жери жок экен, бирок биз бүгүн бир чечим кабыл алып, үлүш жерди ушу жергиликтүү элден сатып алып эле ошону трансформациялап бала бакча салуу боюнча, ошонун проектисин жазуу боюнча, андан тышкары эми элдин өзүнүн анда маселе талаш тартыш маселелери бар экен. Бул баягы үлүш жерлер ал аз тийген, бул жерге 7 соткадан 10 соткадан бүгүн ошолордун баягы туура эмес бөлүштүргөндүгү боюнча талаш тартыш боюнча анын укук органдары кабыл алып атат, ошол арыз негизинде чечилет болуп атат. Облус башчысынын бүгүнкү жолугушуусу Алайкуу жана Ойтал айлаймагында өттү. Алдыда Рыспай Абдыкадыров Ылайтала жана Карагуз айлаймактарында элдик жыйындар өтөт. Айымкан Исралы кызы Азам Бузриков, Ош.